бисмиллахи рахманир рахим алхамдуил аатрас Аллаға баардык мактоолор болсын пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга жүрөгүбүздүн түп тамырынан шыққан салам жана салаваттар болсун урматтуу мусулман бир туугандар курандын түшүшүнүн тарыхын айтып берейин курани карим аллахухана тааланын сөзі ошондуктан эзелтеден эле ал бар эле кийин ушул лухулмахфуздан анын түшүүсү эки жол менен болгон эле биринчи жолу кандай болгон ал толугу менен дүнүйө асманына байтул макмурга түшкөн эле байтуль макмур дегени бул каабанын үстүндө жетинчи кабат асманда дал ушул жакта периштелердин ибадат кылуучу жайы бар ушул байтул макмурга түшкөн бул кадыр түнү түшкөн эле кийин экинчи жолу качан түшкөн ал экинчи жолу ушул байтумамурдан аз аздан зарылчылыкка жараша пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи түшіп түшүп турган эле ал курани карим жыйырма үч жылда толугу менен түшүп бүткөн эле курани карим алла алланын элчиси саллаллаху алейхи жүрегіні жүрөгүнө мезгил мезгил менен түшкөнү аалымдардын бир бүтүмдөгү келишими бар куранын түшүүсү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кырк жашка толгондо кадыр түндө башталган эле бирок рамазандын кайсыл түнү түшкөнү жөнүндө ал жакта эч кандай ачык кесе айтылган сөз жок кээ бир ратта боюнча рамазан айынын он жетинчи түнү кээ бир рияттар бар он тогузунчу түнү кээ бир раяттар бар жыйырма жетинчи түнү деп бул ибни жарирде келген эң биринчи түшкөн аят кайсы эле урматтуу тууган эң биринчи түшкөн аяттар бул алак сүрөсүнүн алгачкы беш аяты болгон бул сахих бухариде келген хадис айша разияллаху анхадан ал мындай келет алланың елшісіне саллаллаху алейхи васалам вахийдин түшүүсүнүн башаты чын түштөрдөн башталған эле Аннан кейін, пайгамбарыбызда саллаллаху алейхи ассалам жалгыз ибадат қылуға кызыгуу пайда болду ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хира үңкүрүндө бир канча түндөр өткөрөт эле жана ибадат менен алек болот эле ушул жактан ошентип бир күнү ошол үңкүргө аллах тарабынан бир периште келди жана анын эң биринчи айткан сөзү оку деген сөз болгон эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам жооп берди мен окуганды окуган эмесмин деп жооп берген анан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү бул окуяны мындайча баян кылып берген сөзү бар да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ассалам айтат менин бул жообумдан кийин периште мени кармады кысты мен өтө катуу алсырадым кийин ал мени кое берди жана дагы оку деп айтканда мен дагы айттым мен окуй албайм деп жооп бердим периште мени кармап кайрадан кысты мен өтө катуу алсырап калдым кийин ал мени кое берип үчүнчү жолу оку деп алак сүрөсүнүн алгачкы беш аятын окуду аяттын маанисиокугун жараткандын роббидин аты менен Қолық үлінсаны мен ғалақа. Ал инсанды ұйыған қандан жаратты. Иқыра, Ва Роббук әкірім. Оқу, Жанасен Роббен барынан берешен. Алләзі әлі мәбіл қолам. Ал инсанды ұйыған қандан жаратқан. Оқу, Жанасен Роббен барынан берешен. Анан кейін, Үш жылға чейін, Вахиден түшісі тұқтап қалған әлі. ошол мезгил токтопкалган мезгил бул фитратул вахи деп аталат соң үч жылдан кийин ошол эле периште хира үңкүрүнө келди дагы жана пайгамбарыбызга саллаллаху алейхи васалам көрүндү жана ал муддасир сүрөсүнүн башталгыч аяттарын угузду вахийнин түшүүсү анан кийин кайра уланып баштаган эле мына бул эң бірінші түшкөн аяттар қайсыл эле жанап пайғамбарымыз саллаллаху алейхи құран курани карим түшкөн тарық ушул болды урматтуу мұсылман бир туғандар.